Ассалому алейкум, Алга Медиа каналынын катталуучулары! Бүгүн биз Кадамжай районуна караштуу Халмиян мал базарындабыз дагы бир жолу. Ушул эми биз ат базарына келип калдык. Сиздерге аттардын бааларын билип берсек. Бүгүн 5-март 2021-жыл, апта күнгө жума. Жумаңыздар берекелүү болсун деп биз эми баштайлы. Биринчи эле келгенде ушул чоң аттан баштайлы. Чоң, көзгө көрүнүктүү боз ат экен. Азыр баасыны билип беребиз сиздерге. Аттын баасы 140 000 сом экен. Өзүңүздөр көргөндөй, чоң ат экен, баасы 140 000 сом. Кулагы бар экен, Миңчынардын аты экен, баасы 140 000 сом. Бул жакта да баасы 100 000 сом. Каяктын аты? Баткендин аты. Улагы барбы? Улагы бар экен, баасы 100 000 сом экен, туугандар. Деп азыр айланып көрсөтүп, сиздерге тартып коеюн. Ука, өзүң битте айланып бергин, битте айланып бергин. Мынакей көрүнүшү, 100 000 сом, улагы бар. Ушул атты азыр сынашып атат, бир оюн көрсөтөм дейт ака. Билип Капаяк ташылдап калыптыр эне. Эшекти жемини бер, мине бересиң, э. Арзан беребиз. Бияка Арзан беребиз дейт, азыр бир ойнотом дейт. Көрөбүз ошо. Кара түстө экен. Ким кара экен бул? 3000 камы бар кара аттын. 70 000 сом кеми бар экен. Ака, улагы барбы? Улагы. Пайгасы бар экен, пайгасы. Жиртип берет улак деп, яман жиртат ол. Тагидан кирип кетет. 70 сом кеми бар экен. Кандай экен бак? Ат сонун экен. Жошуктун аты, улагы барбы? Улак энди улакчы болсо эле бар да. Улагы бар экен, улакчы болсо эле бар дейт. Канча сом баасы, ака? Баасы 120 000 сом, кеми бар. Канча жаш болуп калды, ака? 6 жаш болуп калыптыр, туугандар. 65 000 кылыптыр. Мынан кашка ат экен, мына пешенесинде кашка, ак кашкасы бар экен. Адамга жакын, жоош экен. 65 000 сом кылыптыр. Любой ишти кылат. Жер айдайлабы, ака? Айдайт дейт. Ошо жооштугу жакшы экен. Мына бир айдай деген. Азыр бир айланып туруп көрсөтүп коеюн. Бул жакта турган ат 72 000 сом, кеми бар деп атат. Ат өзү эле турат, баасын эле билдик, туугандар. Мына ат базардын ушундай көрүнүшү. Ат көп келиптир мурдакы базарларга караганда. Азыр ушул аттардын дагы сиздерге бааларын билип беребиз. Бул жакта байтал бар экен, боз түстө, баасы 40 000 сом экен. Кайсыл жердики, ака? Баткен, Баткен. Баткендики экен. Баасы 40 000 сом. Тай бул жакта сатылыптыр, 30га жинде жетпей калды дейт. Сатылыптыр ушул тай. 35 000 сом деп атат экен. Байталбы, ака, булар? Эркек тайлар. Наркы караны канча деп атасыз? 30 деп атат. Караны 30 000 сом деп жатат экен. Бул жакта тай 50 000 сом деп жатат экен. Кайсыл жердин тайы, ака? Лейлектин тайы экен. Канча жаш болуп калды? Жашыга жете элек эле. Жашыга жете элек экен. Былтыркы тай экен да. Былтыркы тай жашыга жете элек экен. Баасы 50 000 сом. 35 реальный клиент келсе, 35ке берем. 33 000 сомго бербей коюптур, 35ке берем дейт. Тай, ака? Тай экен. 20сында бирге толот. Майдын 20сында бирге бир жашка толот дейт. 35ке берем дейт. 0771. 0771. 01. 01. 65 02. 65 02. Алуучулар болсо, ушул номерге кайрылсаңыздар болот. 50 кеми бар. 50 000 сом кеми бар ушул, экөө ушул аканын экен. Байталбы же тайларбы? Аласы байтал, берisi. Аласы байтал, беркиси тай дейт. Бирөөсүн канчадан бересиз, ака? Бирөөсүн 38 кылды, берген жок. 38 кылды, бербей коюптур. Бул жакта тайларды, ушул тай экөө 35 000 сомдон деп жатат экен ар бир баасына. Мынакей.